Сооротуучу Кудай. 28-июль. Кудай — рух. Ага табынуучуларда рух менен чындык боюнча табынуулары керек. Бул сөздөрдү биз жакандын жакшы кабарынан окуйбуз. Чындыкта табынуу деген эмне? Чындык деген эмне? Ошол эле жакандын жакшы кабарында мындай делет: сенин сөзүң чындык. Демек Кудайдын сөзү чындык. Кудайдын сөзүн окуп, жашообузда аны аткарып жашаганыбыз бул чындык боюнча табынганыбыз. Канчалык биз Кудайдын сөзүнө ылайыкташып, аны менен макулдашып жашасак, ошончолук биздин жашообуз менен Кудайга табынып жашап жаткан болобуз. Табынуу бул колдорубузду Кудайды көздөй жайып ырдоо гана эмес, сыйынуу гана эмес, Кудайга курмандыктарды алып келүү гана эмес. Чындык боюнча табынуу бул жазууну жашообуздун ар күнүндө тирүү кылып жашоо дагы. Менде сизге чакырыгым бар. Келиңиз, бүгүн биз Кудайдын сөзүн жашообузда канча жолу аткарып, канча жолу Кудайга чындык боюнча табынганыбызды байкап көрөлү. Эртең дагы ушул тууралуу сүйлөшкүм келди. Эртеңки таңда кайрадан жолугушканча.